Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Telefondan kireçe tap attуу тренингме. Buyursa siz karmap turgan telefonunuzdan kireçe taба аласыз. Буга чейин мен telefondan гана kireçe табып келдим. Мына эми сиздер дагы ушул телефондон кантип киреше тапса болот жана кандай мүмкүнчүлүктөр бар, бардыгын толук нолдон үйрөнө аласыздар. Эми сиздер азыр мен экранымды көрүп үйрөнө аласыздар. Эгер сиздерде эки телефон болсо, бир видеону коюп коюңуздар ошол телефонго, артынан кайталасыздар болот. Же телефон жок болсо, пауза кылып улам аткарасыздар. Эң биринчи бизге Gmail почта керек. Gmailсиз эч кандай телефон болбойт. Анткени YouTubeга дагы, Googleга дагы бардык жака Gmail почта керек. Ошол үчүн эң биринчи Gmailди ачабыз. Азыр мен сиңдимдин атына ачайын деп жатам. Мына ошол сыяктуу өзүңүздөрдүн атыңыздарга ачып кайталайсыздар. Gmail почтага киребиз. Сиздерде азыр бирөө ачып берип коюшу мүмкүн, же балким сиздер өзүңүздөр ачкансыздар. Дагы бир аккаунт ачабыз, же ошол логин паролун билсеңиздер Gmail'дин, анда ошону колдонуп кетесиздер. Мына бул жерде добавить адрес электронной почты дегенге киребиз, плюсту басабыз, андан кийин Google'га киребиз. Google почта ачайын деп жатабыз да, мына Google'ду тандайбыз. Google'ду тандашыбыз керек. Бүт жерге кирүүгө мүмкүнчүлүк бар, Google почтабыз бар болсо. На проверка деп загрузка болуп жатат. Азыр киребиз. Бул жерде электронный почтабызды билсек, анда жазып кетебиз. Же номер, кайсыл номерге туташкан болсо, ошол почтабызды жазабыз. Эгер жок болсо, нолдон ачам десеңиздер, анда создать аккаунт дегенди ачабыз. Для себя деп ачабыз. Эми бул жерге сиңдимдин аты Жаңылай. Жаңылай Уганова. Уганова. Далее басам. Андан кийин жылы 15 октябрь. Пол женский. Мына ушул сыяктуу кылып өзүңүздөрдүн жылыңыздарды толтурасыздар. Андан кийин бул жерде бизге ушул сыяктуу кылса болобу деп бизге почтаны берип атат, атын Жаңылай Оганова дейт. Жок, бул кереги жок деп туруп, өзүм создать собственный адрес Gmail дегенди тандайм дагы, жазам. Оганова. Уганова Жаңылай. Уганова Жаңылай. Мына ушул сыяктуу кылып туруп ачтым. Эми бир пароль ойлоп табам. Буну скрин кылып коеюн паролумду. Анткени уже сиңдиме берем бул паролду, ал жаттап калышы керек, кийин бир жерге керек болсо ушул паролду жазып кирет. Андан кийин номер добавить кылам. Жаңылай Оганова. Далее. Андан кийин бул жерге принимаю дейбиз. Google, сервис Google. Бул жерде резервный копия дейт. Мисалы, Google дискке сиздердин видео, сүрөттөр сохранить этилип калат. Ошол жерден, мисалы, сиздер башка телефон алсаңыздар, бул Gmail почтаны ошол телефонго жазсаңыздар, сиздерде ошол телефонуңуздагы сүрөттөрдүн бардыгы кайра чыгат. Жада калса, номерди дагы Gmailге сохранить этип койсок, башка телефонго салсак, номерлер чыга берет. Мына ушул нерсени унутпаңыздар. Gmail аккаунтка номерди да сохранить этебиз, сүрөт, видеону да сохранить этебиз. Антпесе биз телефон алмаштырганда бардыгын мынтип көчүрүп кыйналып калабыз. Ошол үчүн бир эле Gmailге бүт нерсени сактасак болот. Google диск деген бар, Яндекс диск деген бар, Яндекс почта ачып, Яндекске сактасак болот. Ушундай сонун мүмкүнчүлүктөрү бар, буну колдонобуз. Принять дегенди басабыз. Мына ачылды. Gmailге кайра кирем. Gmailге кирсем, мынакей Оганова Жаңылай деп ачылып калды. Эми мен бул жерден перейти в Gmail дегенди басам. Басканда пропустить, же болбосо стрелканы басып готово деген басып коем. Мынакей ачылды.
Эң биринчи эле Google'дун өзүнүн сообщениясы келет. Аңай добро пожаловать деп келди. Андан кийин бул жака кирип подтвердите настройки деген бар. Подтвердить дегенди басабыз. Бул жерде личная информация деген бар. Личная информация дегенге биз номерибизди добавить кылганбыз. Эми подтвердить этебиз. Бул номерге код келиши керек. Получить код дегенди басабыз. Азыр код келет бизге. Мына келди 2836. Подтвердить дегенди басабыз. Номер подтвержден деп турат. Болду. Мынакей биздин Gmail аккаунтубуз даяр болду. Бул жерге сүрөт да коюп койсок болот. Дегенче каалаган нерсени кылсак болот. Булдан да акча тапса болот. YouTube'га мына ушул Gmail аркылуу киребиз. YouTube канчалык видео көп жүктөсөк, подписчик 1000ден ашык топтоп 4000 саат видео просмотр алса, бизге YouTube акча берип баштайт. Анын да эрежелери бар. Кандай видео жүктөсө акча берет, кандай видео жүктөгөнгө эрежесине туура келбейт. Эгер сиздер видео тартып, өзүңүздөр шыгыңыздар бар болсо, блогер болууга, анда видео тартып да акча тапсаңыздар болот. Бул бир вариант телефондон акча табуунун жолу. Мындай бир укмуш камера керек, же болбосо бир фотоаппарат, ноутбук, ушундай нерсе керек деп ойлобоңуздар, болгону телефондон акча тапса болот. YouTube'га видеону киргизип бересиздер ар дайым эле, бирок музыканы колдонбой койсоңуздар жакшы болот. Без авторских прав деген музыкалар бар. Мына ошолорду колдонсоңуздар, YouTube сизге акча берет. А эгер бирөөлөрдүн, ырчылардын видеосун же болбосо ырын койсок, анда бизге штраф салат, балким аккаунтубузду өчүрүп коет. Ошол үчүн ырчылардыкын колдонбойбуз жана бирөөнүн видеосун киргизбейбиз. Болгону өзүбүз сүйлөп, өзүбүз бир нерселерди тартып просмотр алганга аракет кылабыз.